жаңа саат KG тартулайт. Устаз Абдишүкүр Ажы Нарматов. Алам жаратан Аллах Таала мактоолор, пайгамбарга дуа саламдардан кийин урматтуу мусулман бир тууган, акылдуу адам бүгүн өзүнө өзү суроо берсин. Рамазан айында кандай соо иштерди аткардым? Рамазандан кандай мөмөлөрдү алдым? Таква деген ийгиликке жеттим бе? Кудайыма шүгүр деп жыргап, иншаалла жаннатка тартылтуу болдум деп өзүңдү ушундай тынчыта аласың ба? Көңүлүң тынчпы? Урматтуу мусулман бир тууган, эгер Рамазан айында аткарган амалдарыңа өзүң ыраазы болсоң, Аллах каалагандай пайгамбар көрсөткөндөй орозо кармадым, ийгиликке жеттим деп ыраазы болсоң, Аллах Таала хамдысын айтканда альхамдулилля деп жакшылыкты дагы уланта берген. Калган 11 айдын Раббысы да ээси да Рамазан айынын ээси болгон Аллах. Эгер Рамазан айында жасаган амалдарыңа көңүлүң, купулуң толбосо, өзүң ыраазы болбосоң, Аллах Тааланын бул аятына амал кыл. Аллах кереметти Куранда мындай дейт: وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Раббыңардын кечиримине жана таква кишилер үчүн даярдалган кенендиги асман жерден кенен болгон бейиш үчүн чуркагыла, шашылгыла, бейиш жолунда жарыш кыла, атаандаш кыла. Ал бейиш жолундагы таквадарлар ким? الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ. Өзүндө кенен болуп турганда, кыйналбай турган кезде да башкаларга жардам колун узатып кайрымдуулук кылгандар, ваддарра өзү муктаж болуп турган кезде да башкаларга жардам колун узатып кайрымдуулук кылгандар. Таквадарлардын дагы бирөөсү валькалдымин алгайыл, ачууну жуткандар. Ачуум келди беле ар кимге өзүнүн характерин көрсөтпөстөн ачууну жута билгендер. Валафин аниннас, адамдарды кечире билгендер. Валлахи юхиббул мухсинин. Аллах жакшылык кылгандарды сүйөт. Келгиле, бири-бирибизге жакшылык кылалы. Рамазан айы бүткөндөн кийин да калган 11 айда Рамазанда алган сабактарыбызды кийинки Рамазанга чейин, жеткенге чейин аракет кылып, Аллах Таала көрсөткөн, пайгамбар үйрөткөн жолдон эч тайбастан аракет кылалы. Урматтуу мусулман бир тууганым, кээ бирлер сени сырткы көрүнүшүңдөн таквадар көрүшү мүмкүн. Кадиракал ба такиян. Сени кээ бирлер өтө таквадар деп көрүүсү мүмкүн. Ва кадиракал ахарун мужриман. Кээ бирлердин көз карашында сен күнөкөрсүн, динде тайкысын. Кээ бирлер урматтуу мусулман бир тууган, таквадар көрөбү, сени бузуку көрөбү, сени өзүңдөн артыгыраак эч ким билбейт. Сен өзүңдү башкалардан эң жакшы билесиң. Ал сырларыңды да сен өзүң билесиң. Сенин эң негизги сырларыңдын бирөөсү сенин Аллах менен болгон мамилең кандай. Аялың эмес, айлана чөйрөң эмес. Аллах менен болгон мамилең кандай? Аллах Куранда айтат: "Балил инсана аля нафсихи басира". Балким инсан өзүнө эң көрүүчүрөк, билүүчүрөк дейт. Мен өзүмдү башкадан жакшыраак билемин. Хазрет Алини бирөөлөр мактап келет экен. Хазрет Али мындай илимдүү, Хазрет Али мындай таква деп айтса, Хазрет Али сүйүнүп калбастан мындай дечү экен: "Ана а'ламу би нафси мин гайри". Мен өзүмдү башкалардан жакшыраак билемин. Аллахумма ла туахзини фима якулун. Эй Аллахым, бул адамдардын мактаганыга карата мени күнөөкөр кылып койбогун. Фагфир лима ла я'ламун. Булар билбеген күнөөмдү кечир дечү экен. Сен да урматтуу мусулман бир тууган, өзүңдү башкалардан эң жакшы билесиң. Аллах менен болгон сырыңды да өзүң жакшы билесиң. Себеп Аллах айтат: "Балил инсану аля нафсихи басира". Ар бир инсан өзүнүн нафсын эң жакшы көрөгөч, эң жакшы билүүчү дейт. Бирок жашоо өтө кыйын, оор нерсе. Жашоодо эң кыйын нерсе таат ибадат менен күнөөнүн арасындабыз. Дайым сооп жана күнөөнүн арасындабыз. Бирок ошол андан да коркунучтуусу кээде сооп кылабыз, кээде күнөө кылабыз. Эң коркунучтуусу кайсы кезде жан береринди билбейсиң. Мечитте жан бересиңби? Орозодо жан бересиңби? Сооп, кайрымдуулук бирөөгө жардам берип жүрүппү? Же күнөөнүн үстүндө каза болосуңбу? Урматтуу мусулман, таат ибадатты
خالص الله نرزقه جن قلقن. افعل الطاعة إخلاصا. طاعة إبادتنا إخلاص من قل خلاص بول قتلوا جن مس. شو جمادان قتلاين شو قبتنان قتلاين شو دم مس. إخلاص من نات قرقن. نافل نمازدارن دا إش تشتوى. فرضن تشقار نافل دار دا قرقن. سين مختاج راسن. سين نوكان نافلنا Aşçı oruzalarına, sadakalarına men muhtacım es. Özün muhtacısın hürmatlı Müslüman bir toğan. Allah da Allah da bizim ibadatımızga muhtacım es. Allah kacetsiz. Bizim kılgan ibadatlarımız, soğum işlerimiz özümüz için. Yaşadığı maksatın adamlar beni süysün de begin. Adamlarga kantıp yakşı görünün. Eldin kantıp maktoğuna tatıtu bolum degen gam menin kaygı menin yaşavağın. Adamlardın cüregöz görüp durat. Bugün seni жакшы көргөндөр эртең жаман көрөт. Жаман көрүп жүргөндөр бүгүн жакшы көрүп калышы мүмкүн. Бирок сенин эң негизги максатың адамдардын жаратуучусу Раббысы болгон Алланын жакшы көрүүсүнө кандай жетем деп. Алла кандай кылганымда жакшы көрөт. Эгер Алла сени сүйсө, бендилердин жүрөгүнө да сени сүйүүңдү салат. Негизги максатың Аллагынын сүйүүсүнө татыктуу болуу болсун. Урматтуу мусулман бир туган арам арам бойдон кала берет. Эгер көпчүлүк жасаса да. Көпчүлүк кылып атат го, эл жасап атат го дебегин. Арам арам бойдон кала берет. Эгер калай калк жасаса да. Сен өзүңдүн принципиңден, дийиңден эч качан тайбаган, бекем болгон. Себеп эртең жалгыз өзүң жооп бересиң. Адамдар сен үчүн жооп бербейт. Истахим кама умир. Allah Teala peygamberge buyruk bergen. Hazreti Abu Bakır peygamberdin sakalına körüp şip de ya Resulallah. Allah'ın elçisi karıp ketipsiz deydi. Şeyyebetli Hud ve ahavatı meni Hud, Hud suresinin aylanasındakı kişikey süreli karıttı deydi. Sizi karıtkan kaç süre dese bu ayette. Festaqim kema umir Allah buyurganday tüz bolgun. Dinde bekem bolgun. Allah kalıganday bolala bekeminde korkup kardım deydi. Fastaqim kema umirt. Sen de Allah buyurganday, Allah kalagandai tüz bolgun, kema rağıp sen kalagandai bes. Özün kalagandai bolbo, Allah kalagandai tüz bolgun. Hurmatlı Müslüman bir tuğan, özün üçün keyde elder körbögön kale verse, ömür joldoşun bir balışka baş koygun, ayalın da bilbegen Allah menin senin aranda bolgun, taat ibadatların bolsun. Жашыруун кылган күнөөлөр жашыруун жашынып эч кимге көрсөтпөй кылган күнөөлөр адамдын иманын зайыфташтырып Кудайдан алыстаткан сыяктуу жашыруун болгон ибадаттар иманыңды ташкындатып Аллах Таалага жакын кыла берет. Акулу каули хаза ва астагфируллаха ли ва лакум. Бул сөзүмдү айтып жаратканга жалбарып өзүмдүн кемчилигиме жамааттын кемчилигине Аллах Таалам кечирсиндер дуа кылам истигфар айтамын. İstiğfardın tövbenin kabul bulutturgan kezinde, kabul bulutturgan kezinde, cerinde, ayında, gününde sünür, yaratkan acal var tövbe okulukla istiğfar ettiler. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve eşhedü en la ilahe illallah ve aliyus salihin ve eşhedü enne seyyinena ve nebiyyena ve azimena ve habibena Muhammeden Resulallah addel emanete ve bellega risale ve nesahel umme. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah'ın yaratan Allah Ta'ala maktuları peygamberine dua salamlarına gin. Hürmetli Müslüman bir tuğan Allah Ta'ala kerim etti Kur'an-ı Kerim'inde Haşr Suresi'nin 18. ayetinde imanlı olarak kayrıl bundaydı. Ya eyyühellezine amen takullahu vel tenzur nefsin mâ kaddemen liğad ve takullahu innallaha habirun bime te'amelun. O Allah'ın varlığına bilgin iman keltirgen bendeler. Özünür iman keltirip işengen Allah'dan korkup ar bir nefs ar bir can erten ahiret için emni amal kılganın arka nazar taştakla. Allah'dan korkula Allah vardır işengerden haberdar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadisinde el bir لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت اعمل ما شئت كما تدين تدان пайгамбар хадисинде мындай дейт албирру ла ябла жакшылык эч качан чирип жок болбойт жамандык эч качан унутулбайт жакшылыктын сыйлыгын жамандыктын жазасын берүүчү алла эч качан өлбөйт о бенде кааласаң жакшы амалдарды кылып соона жеткин кааласаң жаман жолдо жүрүп алла тааладан жазасын ал Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadisinde اَتَّائِبُ مِنَ الزَّنْبِ كَمَنْ لَا زَنْبَ لَهُ Günahdan tövbe kılgan adam hiç günahsı yok adam siyaktır deydi.
پیغمبر باشقه بر حدیثنده كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين توابون بردق آدم براسي خطا قلوچو خطا قلغاندардын эң жакшысы خطاسын мойнуна алып тобо кылгандар дейт. Амин. نسألك يا رب لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرت. Жараткан Аллахым өзүңнөн жалбарып суранарым, ыйык Рамазан айынын акыркы күндөрүндө, Рамазан айынын акыркы жумаларында дуалар мустажап болот деп үмүт кылабыз. Аллахым алакан жай бата кылган жамааттын жана биз дуа кылган инсандардын бир да күнөөсүн калтырбастан бардык күнөөлөрүн кечиргин. Вала карбан вала хамман илла фарраж. Кайгы кабаларыбызды жоюп жок кылгын. Вала айбан илла сатарт. Айыптарыбызды жашырып оңдогун. Вала дайнан илла дейт. Өзүңдөн бенделерден болгон карыз бенде карыздар бенделерди карыздан кутулгун я раббал аламин. Вала маридан илла шафейт. Аллахым бир да оору бенделерге иймандуу ооруларга шифа бергин. Биздин арабызда жана биз дуа кылган ооруларга шифа бергин я раббал аламин. Вала даллан вала асиян илла хадейт. Аллахым бир да күнөкөр адашкан бенде катырбастан хидаят туура багыт бергин я раббал аламин. Вала мазлуман илла насарт. Вала мазлуман илла насарт. Аллахым бир да мазлум бенде иманда исламда Раббым Аллах деген үчүн зулум чегип жапа чекип укук тепселген бенделерге өзүң жардам бергин я раббал аламин. Мазлумдарга жардам бергин я раббал аламин. Аллахым иман үчүн ислам үчүн куран үчүн Раббым Аллах деген үчүн жапа чекип укук тепселген мазлумдарга жардам бергин я раббал аламин. Жараткан Аллахым Раббым Аллах деген үчүн дин үчүн куран үчүн жапа чеккен мазлумдарга жардам бергин я раббал аламин. اللهم اكرمنا ولا تهنا اللهم ايمان دولارды сыйлуу кылгын коркулбагын اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم саныбызды көбөйткин кемейтпегин اللهم اغفر لنا ما مضى واصلح لنا ما بقي اللهم өткөн күнөөлөрдү кечиргин келечек күнөөдөн бизди сактагын اللهم اغفر لنا ما اعلنا وما اسررنا اللهم اشкере кылган купуя кылган күнөөлөрдү кечиргин اللهم اغفر لنا ما نعلم وما لا نعلم اللهم билип кылган билбей кылган күнөөлөрдү кечиргин يا رب العالمين اللهم ارزقنا قبل الموت توبة اللهم ارزقنا قبل الموت توبة اللهم ölümden burada barızga tövbe kılın nasip etkin وعند الموت كلمة الشهادة ölürken اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله ايمان менен өтүп nasip etkin وبعد الموت جنة ölümden keyin barızga beyişin nasip etkin يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين برحمتك يا ارحم الراحمين